Амансыздарбы, ардактуу биздин каналдын катталуучулары! Бүгүн биз сиздерге маңдайымда турган чек жеген Мерседес Бенз А класс үлгүсүндөгү унааны тартып көрсөтүүдөмүн. Азыркы учурда Ошто абалы өтө жакшы. Бул 2002-жылы чыгарылган, кыймылдаткычынын көлөмү 1,6. Сырткы келбети урулган, чийилген, чириген жерлери жок, бир кол айдалган. Достор, айландырып сиздерге бир тартып көрсөтөйүн. Айрыкча жеңелерибизге, эжелерибизге өтө ыңгайлуу. Шаар ичинде, бала бакчаларга, нары бери жеңил желпи жакынкы жерлерге айдап барганга ыңгайлуу. Механика, бензин. Арты дагы кенен, башка унааларга салыштырмалуу кенен жана бийик. Тоо таштарга дагы, айыл жерине дагы өтө ыңгайлуу. Негизи шаардын унаасы, достор. Эгерде кимде ким мына ушундай унааны айдап жүргөн болсо, жакшы билет. Бул 12 жыл бир кол айдалган унаа. Баасы 320 000 сомго бааланды, бир аз кеми болот, сүйлөшүү жолдору каралат. Абалы жакшы, жылы жаңы Матиз автоунааларына алмаштыруу жолдору каралган. Албетте, үстүнө үстөк акча алуу менен. Урматтуу достор, караңыздар, абалы өтө жакшы, мотор коробкаларында эч айыбы жок. Болгону айдайсыздар, минесиздер, жыргайсыздар. Достор, биздин каналды колдоо максатында лайктан басып, комментарий жазып, башкаларга бул ссылканы бөлүшүп, WhatsApp группалары аркылуу жөнөтүп коюңуздар. Дөңгөлөктөрү жайкы дөңгөлөктөргө алмаштырылган. Кыскасын айтканда, айдап эле жыргап жүрө бере турган унаа. Достор, чекчеттим эле. Азыр сырткы келбети бир аз чаң болуп турат, жууп койсоң, жылтырап, адамды өзүнө тартып турат. Андыктан бул унааны кимге насип болсо дагы, жакшылыктарга, той аштарга айдасын. Астынан, үстүнөн, эки капталынан жакшы шамалдар уча берсин. Буюрса, сиздердин кызматыңыздарды көп жыл кыла берсин дейли. Устага баруунун кажети жок, ремонтко муктаж эмес. Андыктан ээсинин номери экран астында камтылат, ошол номерлерге чалып, байланышып келе бересиздер. 320 000 сом кеми бар, 320 000 сом кеми бар. Мына, типтрониктери бүт баардыгы иштейт, абалы жакшы. Бул кайсыл жерде турат десеңиздер, эгерде сиздер Алай тараптан, Өзгөн тараптан, Жалал Абад, Бишкек тараптан келгенде, Ошко кире бериш жеринде, аркага жетпей, жолдун оң тарабында Нурик 777 автосалонунда турат. Кирип эле 814 06 KJ мамлекеттик номериндеги унаа кайсыл жерде десеңиздер, сиздерге көрсөтүп берет, сүйлөшө бересиздер. Ээсинин номери 0557 04 24 98, 0556 86 00 11 номерине чалып байланыша бересиздер.